Girişini legalдаштыруу жана экономикалык мунапыс тууралуу мыйзам долбоору жогорку кеңешке келип түштү жана депутат Дастан Бекешев аны дароо сынга алып, бул мыйзам менен бийлик чиновниктердин мүлкүн жашырууга аракеттенип жатат деп билдирди. Бийлик болсо бул мыйзам аркылуу көмүскө экономиканын 40%-ын ачыкка чыгаруу мүмкүн деп ишенет. Казынага 1 миллион сом төлөп, 100 миллион сомдон канчалык болбосун ашык мүлктүн баарын легалдаштырып алуу мүмкүн жана мурда тапшырылган декларациянын баары жоюлат. Бизнес-омбудсмен Робин Ортсмит дагы сын айтып, легалдаштырылып жаткан мүлктүн баасы асмандан алынбаш керек дейт. 2020 жылдын октябрында бийликке келип премьер-министр болгондо Садыр Жапаров 30 күндүк экономикалык мунапыс жарыялаган. Бирок ал кезде эч кандай мыйзам жазыла элек болчу. Экономикалык мунапыс ар башка мезгилде, ар башка мамлекеттерде көп жолу жарыяланган. Бирок Италия менен Ирландиянын башка учурлардан башка эч жыйынтык берген эмес. Азыр болсо Кыргызстандын жарымынан ашык экономикасы көмүскөдө жана бир нерсе кылыш керек. Казынага жок дегенде бир нерсе түшсүн.